Менин артымдагы ошол үйдүн чатыры көрүнүп турган аймак бул Тажикстан, мен турган жерден 1 чакырымга жетпеген аралыкта турат. Але мен алды жагымда Баткен районунун Кызыл Бел айылы. Бул жерден 3 чакырымдан алысыраак аралыкта жайгашкан. 2014 жылы мына ушул чек арага жакын жердеги какырап жаткан талаага Кызыл Бел айылынын тургундарынын 120'ga жакын адамга жер берилген. Бүгүнкү күндө 7 жыл аралыгында 120 кожолуктун бүгүнкү күндө 30'dan ашуун адамдар бул жерге көчүп келип, там салып, мынтип жашап жатышат. Бирок жашап жаткан учурда дагы бул жерде эч кандай шарт жок. 7 жыл өтсө дагы бүгүнкү күндө свет, жөнөкөй эле жолу дагы жок. Бирок бул жердин тургундары негизги эле максаты ушул Кыргызстандын чек арасын зым менен болбосо дагы ушул жерде жашап, тосуп, ушул жер Кыргызстан экендигин аныктап туруу максатын коюшкан экен. Чек араны коруйук деп, ушу Тажик менен Кыргыздын территориясын бекитейик деп ушинтип иштеп, үй жайларды кылып, башка эмне кылайык? Күнө күнгө кирип эле келатат, элди коруп шеттерде топтоп айылдын статусун берсе ошо айыл деп шетте калайык дейбиз да, бала чакаларды шаарда жайлап. Жолу начар, свети жок, суусу жок, элдер кандай болгон күндө да чек арабызды бекемдеп жерибизди сактап келе жатат да. Эгер биз бул жакка жашабай калсак, тажиктер мына 500 метрден аракта жашашат да. Чекеден чыгып келип, баягы чек арада конфликттер болот да. Ошондуктан биздин элдин патриоттуулугу, биздин элдин акылмандыгы десе болот, күч кайраттуулугу бул чек араны бекемдеп, чек арада отурганы. Мына жер айылга жакын экен дагы, өздөрүнчө мынтип бир бала кылып жашап атат да. 60 мына жакта 600 кожолук алы. Өзүн көрүп келсең керек, алы кыймылдаганыбыз жок да. Себеп мамлекеттен биз суранат элек. Эгерде бизге бул жардам, трансформатор керек, свет жетиш керек. Суу кудайга шүгүр, алеги таза суубуз жетип калды. Көрдүңүз, бул немеде жок. Башка жерлерде жок, эл жашабаган жерге таза суу жетип калыптыр деген сөз. Мына биздин кичине кызыбыздын немеси менен, демилгеси менен ана ушу таза суубуз барып калган. Ушул жерге 600 кожолукка жер бөлүп бергенбиз. Чек араны бекемдөө максатында ошол элдерди эртерээк жайгаштыралы деп ушул долбоор менен таза суудун централный линияны жеткирип 500 кубтук резервуарды куруп койдук. Себеби эл биринчи келгенде суу болуш керек да, суу менен курулуш курат, суу менен жашайт, анан свет болуш керек. Ошондуктан ушу чек араны бекемдөө максатында алып келип койдук. Очередьте турган 500-600 кожолук болгон, үй салуу үчүн. Ошондуктан мен райондук кеңеште депутат болуп турганда 2011 жылы көтөргөм бул маселени. Себеби мына өзүңөр көрүп турган ушул тегиздикте Тажикстандан чыгып бизге майрамдарда, тойлорунда ушул ат оюндорун уюштуруп жүргөн да. Анан мен кат жазганмын, бул каттарым деле бар. Областка жазганмын, райондукко жазганмын. Биздин жерби же Тажикстандыкыбы? Эме кылып бергиле, аныктагыла. Эгер биздин жер болсо эмне үчүн карап турабыз? Очередьте турган адамдарга жер бербейлиби? Чек ара бекемделип калат деп ошол каттардын негизинде 2013-14 жылы трансформация болуп, анан ушул 2014 жылы берилген. Бирок буга чейин действительно көп документтер, көп кайрылуулар, көп эмелер болгон. Эгер биз бул маселени мен өзүм жеке көтөрүп чыкканмын, себеби депутат элем, элдин көйгөйүн аныктап чыкканда ушул жакты карап туруп действительно өзүм мен бир идея пайда болду. Биз азыртан ошол жакты ээлеп калбасак, Ак Сайык менен Көк Таштагы тополоң бизде кайталанбайт, кепил боло албайт ички деген идея келип, ошондуктан ушул жерди бердиргенге
салым кошкон. Кыш. Грайсырга чейин жүрөм да мен. Ошо бактарды кайтарам. Этең менен ошо бактын ичине дөңдөрдө жүрөм грайсырга. Ha kündüzü kün kızıganına baktın çıka bakam. Ona şam olazı kama vakta keleyin de. Sivet çoğuydu. Hazır akımlarsız alıp yüge aparıp koşuyorum. Yetek minin dağın maşına akara koyuyorum. Kaça saat değil mi? En tünüme işlesen bulat. Koyup yarttırsa bulamadın için çiğitli akımlatırım. Nakliyatı tınçıgandan günün portredikini çeçeyim keşke. Kebir günleri özüm bir jaket basam balda karanda kalat. Bu evin büyüğümüzde biz Lamçık'a gali ya. Lamçık'a gali bu demeye içtik. Hala delinlik balanın içtik içtik albayt bu. 12 volt da. Televizyon. Televizyon içtik içtik içtik. Tökeş jarıklı gali da. Balalarımız oku edikken sabah. Keç katı bu. Sabah arasa kıyın alat balalar. Kışında yetinmen okuduranı tamamen aparıp koyan maçtan bile. Aranın it köp. Ha tüşen giyinini okuduranın tüşe ketet, keşke kegende şamda kıynalat da. Bari o ağayla yiyeceklerge maittim var tüşünde. Yani tüşen giyinini okuduranın ek sağa cevabı verdi. Ovkatta şu cetlilerde baştan sekizlerge pışırağızda, şamdan ağına pışırağızda. Karankırı geçeyin. Şuranın. Svetiniz yok ha? Yok, svet yok. Çay kaynatabız, ot çakıp. Şu svet yok. Tamak kılabız. O çok o. Önünü yürüne tabi kendisinde. Azır 6 yıl, 7 yıl kalı kendinizde. Şart beti oğur. Bunun. Biz manşetke 2005 yılı kegemiz. Şundan beri manşette bir svet, bir neme, karangıda yaşavat ağız. Başta divizyok meyden yardıp yürüdük, divizyok boğaya kaldı. O orası otuz da kettegen. Çılavaya kaldı o. Hazırım bana baldarım, bana svetmenin bir saat, iki saatte şaşırıp pişirip sabahını terli ettiğinden cahtı olan başka ayla yok. Radyo yok, televizyon yok, şimdi körmüyorsun da. Üyde otursak, bir malı vakti, Nemede, Zastava'da baldar var, saldat baldar. Şu saldat baldar gel, çakırıp aldı. Ata bir yaka çıkın be, ne gel, kel oğlum, kir çay içtesem, ya çayınızı koyun, tez çıkıp etin be, etten o Nemede'nin tersi saldatları geldi be, etkede. Ben özü şu akılımı aldığa var, durdu. Biz yani çıkıp ettik. Ötte varsa Kızılbe'de, nemeler, sprinterler varken Batken'e apartmış halde. Şu Batken'de, 4 gün şu Batken'de yaşayıp geldik. Kaytıp gelsek, bette spesnazmenin nemenin baldarı varken, şunlar varken, şunlar nemesine cattık da. Tınçıldı, pregor, boldu. Yem korkmayı yaşayıverin hızlı da kendine, gelip yaşayıp atalım. Serenin korkunuştu bu arada kendine. Мен дагы бир жолу суранып кетет элем. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожиевич, урматтуу Улукбек Нарип ушулардан суранат элем да. Биздин Баткендин Карабагайыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Бел айылынын түндүк батыш тарабындагы жаңы конуш Жолдошбай Момунов айылына эртерээк статусту берип, мамлекеттер тарабынан тез арада көңүл бөлүнүп, социалдык маселелер чечилиш керек да.